Ассалам алейкум, кыргыз элим! Бүгүн срочно видео кайрылуу кылыш керек болуп атат да. Ушул олигархтарга чуркап аткан жигиттер, тырмакчанын ичиндеги жигиттер, силер ата энеңердин батасын, элдин уулу болсун деген батасын алдыңар беле же бир олигархтардын шестеркасы болсун деген батасын алдыңар беле? Элдин керегине жарап, элдин жүгүн көтөр, ар дайым чындыкты сүйлө деген ата энеңердин батасын алдыңар беле же коррупционерлердин, таможняда иштеп жүрүп миллиондорду кымырган олигархтардын камчысын чап деп, ошолордун астында жугунду кору бол деген батасын алдыңар беле? Бүгүн деген биз же маңкурт болуп астында турабыз, же эл болобуз, же кул болобуз, же укуктуу өнүккөн өлкө болобуз. Ошол эки жолду тандоонун астында турабыз. Ошол ар кайсы олигархтарга, коррупционерлерге шестерка болуп жүргөндөр, бул өмүр кыска, жашоо кыска. Анан бирөөнүн ошентип камчысын чаап, жугунду кору болуп өткөндөн кордук жок эр жигит үчүн. Акылыңарга келгиле. Бизге чейин нечен деген адамдар өткөн, бизден кийин дагы эмне деген баатырлар өтөт. Бүгүн элди тандап, элдин каалоосун сүйлөгүлө, чындыкты сүйлөгүлө. Ар кайсы бай манаптардын Кыргызстанды кул кылабыз, маңкурт кылабыз деп аткандардын камчысын чаппагыла деп чакырып кетет элем. Кийинки кайрылуу ажобуз Сооронбай Шариповичке. Сооронбай Шарипович, болду эми, токтотуңуз, уят. МВДга болобу, ГКНБга болобу, айтыңыз эми, ар кимди жетелеп барып эле кечирим сурата бергенде токтотсун. Эмне, эл өзүнүн ой пикирин айтканга эмне, укугу жокпу? Ал ооз учунан кечирим сурап койгону менен баары бир ниетинде нааразычылык бар да. Кандай силер күчкө салып эле ар кимди кечирим сурата бересиңер? Сооронбай Шарипович, мындай дизлайктарды, мындай лайк кылып койгонго дагы азыр дагы кеч эмес. Абийириңизди дагы элдин алдында сактап калганга кеч эмес. Айтыңыз, ошол МВДга болобу, ГКНБга болобу, ар кимди кечирим сурата бербесин. Бул деген элдин маанайы, бүтүндөй элдин жагын жаба албайсыңар. Сооронбай Шарипович, мындай дизлайктар, ушундайыңарды токтотпосоңор, момундай дизлайк болот да жакындачы. Эртерээк эсиңерге келгиле. Дагы баардык күч түзүмдөрүнө дагы кайрылам: ар кимди кечирим сурата бергенде токтоткула. Баарыбыз бүтүндөй кыргыз элин коркутуп бүтө албайсыңар, баардыгын коркутуп бүтө албайсыңар, баардыгын камап да бүтө албайсыңар. Күч бирдикте, коркпогула, баары жайында болот.